Саламатсыңар балдар. Бүгүн 7 айынын 12-си. Бүгүнкү өтө турган темабыз эскирген сөздөр. Эскирген сөздөр булар мурда эл арасында кеңири колдонулуп, кийин эскирип, колдонуудан чыгып калган сөздөр эскирген сөздөр деп аталат. Мисалы аларга соот, туулга, түпөк, кайгуу, саадак, болуш, хан, желдет жана башка сөздөр кирет. Эскирген сөздөр экиге бөлүнөт: тарыхый сөздөр жана архаизмдер деп. Тарыхый сөздөргө эмнелер кирет? Белгилүү бир тарыхый доорго тиешелүү, кийин колдонуудан чыгып калган, бирок элдик оозеки чыгармаларда, көркөм адабияттарда, жазма эстеликтерде колдонулган сөздөр тарыхый сөздөр деп аталат. Мисалы аларга болуш — бул Россия мезгилиндеги бир административдик бөлүнүштү башкарган адам экен. Алман — элден алынуучу салык. Датка, кырк жоро, миң башы, бий дегендерди угуп жүрөсүңөр. Ушул сөздөр тарыхый сөздөр болот экен. Ал эми архаизмдер гректин архаиас деген сөзүнөн алынган. Ал эски, байыркы дегенди түшүндүрөт. Азыр колдонулбаган, колдонуудан чыгып калган эски сөздөр архаизм деп аталат. Мисалы уруят — эркиндик дегенди түшүндүрөт. Отарова — поезд. Жалчы — пролетариат. Кырааткана — китепкана жана башка сөздөр кирет. Архаизмдер тарыхый сөздөрдөн айырмаланып, күнүмдүк кебизде кеңири колдонулат. Архаизмдер элдин эсинен биротоло чыгып, анын ордуна азыркы лексикадагы синоним сөздөр гана колдонулуп калган. Архаизм сөздөрү аркылуу туюнтулган нерселер, түшүнүктөр мурдагы колдонуудан да, кийинки колдонуудан да жок болуп кетпей жашай берет. Эскирген сөздөргө же болбосо архаизмдерге төмөнкү сөздөрдү кошууга болот. Мисалы турмуш тиричиликке байланыштуу сөздөр: кементай, добулбас, нөкөрү, маасы, кептакыя, чачуштук, бешман жана башкалар. Ал эми административдик түшүнүктөргө байланыштуу сөздөр: хан, болуш, убазир, шах, датка, старчын, эмир, жасоол, болуш, онбашы жана башка сөздөр кирет. Согуш иштерине байланыштуу сөздөр: кырк жоро, айбалта, ак бараң, булдурсун, калкан, соот, чарайна, найза жана башка сөздөр кирет. Балдар, силер эми эскирген сөздөр боюнча түшүнүк алдыңар окшойт. Эми силерге тапшырма 140-көнүгүү. Берилген эскирген сөздөрдү катыштырып, сөздөн сөз курагыла. Бул жерде булдурсун жана кырк жоро деген сөз берилди. Булдурсун бул камчыны айтат экен, эскирген сөз. Ал эми кырк жоро болсо батырлардын жандап жүргөн жандагы жигиттери. Ушул сөздөрдөн ичинен таап сөздөрдү курайсыңар. Мисалы мен көрсөтүп койдум. Булдурсун деген сөздөн бул, дурус жана башка сөздөр болот. Силер калганын өзүңөр табасыңар. Мен силерден тапшырманы күтөм. Тапшырманы убагында жөнөткүлө. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.